Кыямат күнү Аллага ар абалда мактоо айткандар биринчи бейишке кирет. Бейишке биринчи кирүүчүлөр ушулар, бейишке биринчи кирүүчүлөр ушулар. Биринчи Алла Таала тургузат экен. Ар бир учурда Алланы мактагандар, кана, курсак ачта дагы, курсагы токто дагы, ооруганда дагы Алланы мактоо айткандар, ден соолугу жакшы учурда да Алланы мактоо айткандар, корккондо дагы, амандыкта дагы, тургула, тур, киргиле бейишке, кийин анан башкаларын эсебин баштайбыз дейт. Ошон үчүн, иншалла, дайыма Алла Таалага мактоо айтайын. Пайгамбарыбыз ар учурда тилинде Алланы мактоо айтат, ар бир учурда Алланы мактайт. Тамак жегенде дагы, суу ичкенде дагы, турганда дагы, кандай нерсени көрсө дагы. Бул зикирге кирет да. Ибн Хажар Аскалани рахматулла алей азыркы сөздү мындай деп тафсирлеп берип атат да. Ин закарани, эгерде бенде мени эстесе, эмне менен? Биттанзих ва тагдис, улуулап, Алла баардык айыптан таза деп, сирран, ичинен, купуя, жашыруун эстесе, закартаху биссава ва рахма сирран, Алла айтат, мен дагы аны сооп, ырайымдуулук менен жашыруун эстейм дейт. Экөөнүн мааниси мындай эле. Эми ушул жерде ар абалга карап болот экен да, Алла Таала эстейм дегеничи, угуп туруңуз. Биз эмне дедик? Алла хадисте, хадис кудусийде Алла Таала айтат: бенде мени өз алдынча эстесе, мен дагы аны өз алдынча эстейм деп. Да? Эми ушул жерде ар абалга жараша болот экен да эстегеничи. Эгер коркуп